Бул алып келген жабдуулар менин ушул ишканамды кеңейтүүгө, анан кийин биз өзүбүздүн продукциялар менен көбүрөөк аймакты, чоңураак аймакты тейлөөгө чоң жардам берет. ПИК Ош программасынын мигрант ишкер долбоору мага чоң жардам берди. Алардын баягы бизнести кантип өнүктүрүү керек, кантип башкаруу керек, өзгөчө финансылык башкаруу жагы. Биз баягы жеке ишкерликти баштаганда мындай эсептөө жагынан кыйналабыз да, туурабы? Өзүбүздүн продукциялардын себестоимостун чыгарууда, анан алага оценка коюуда ошондо кыйналабыз. Мына ошолор жөнүндө аябай жакшы үйрөндүк да. Анан кийин тренерлер, бизнес тренерлер да аябай жакшы бизди окутту. Мисалы, Азамат Аттокуров неме боюнча, менеджмент боюнча, анан баягы азыркы күндө социалдык тармактар аркылуу кантип сатуу керек, кантип жайылтуу керек, ушул багытта аябай жакшы маалыматтарды алдык.